Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин айдоочусунан кеңешчисине айланган Икрамжан Илмияновго жогорку сот сыртынан айып такса, ал эми УКМК анын изделип жаткандыгын жарыялады. Алматыда жок, жок, Астанада жок, жок. Сени издедим, үмүттү үзбедим. Актобеде жок, жок, Шымкалада жок, жок. Сени издедим, үмүттү үзбедим. Бүгүн аны биз кечээ эле окуп калдык. Массалык маалымат каражаттарынан анан негизи Илмиянов менен акыркы жолу жана Жаналиев менен чыр болду эле го жайында ошондо эле байланышканбыз. Ал убакта Москвада болчу да, баягы апасын дарыланганга алып чыгып кеткен, ошол жерден Москвада болчу. Андан бери байланыш жок эле да. Ал сен жоксуң, жоксуң, таба алмадым сени. Сен жоксуң, жоксуң, издебейсиң мени. Сен жоксуң. Эми муну сентябрга деп күтпөсүң деп атам. Ну, айтып коёюн, иш козгодук барып же. Бир сурогу менен акчасы менен барчы. Сен жоксуң, жоксуң, бар болсаң кайдасың? Сен кимсиң? Жүрсүң кайда? Алматыда жок, жок. Мыйзам үстөмдүгү болбой эле бийлик үстөмдүгү болуп калбадыбы? Ошо бийлик үстөмдүгү азыр биз билебиз, биз баарын талкалайбыз, биз баарын жазалайбыз деген кеби ошондо болуп атпайбы? Эми Илмияновдун иши кандай болот, мезгил өтүшү менен тиешелүү мамлекеттик органдар далилдейт.